Мына бул жаркыраган заманбап эки кабаттуу мектеп ат башынын жаңы күч айылына салынды. 150 орунга ылайыкталган бул мектептин курулуштары 95% аяктап калды. Жаңы билим уясынын өзгөчөлүгү биринчи жана экинчи кабатында жуунуучу жайы жана дааратканасы менен курулган, жана ошондой эле спорттук зал ашканасы дагы бар. 1-сентябрда бүткөрүү тапшырмасы коюлгандыктан мындагы куруучулар күнү-түнү тынбай иштеп жатышат. Химия, биология кабинети өзүнүн лабораториясы менен, физика кабинети өзүнүн лабораториясы менен. Мурда биз окуган эски мектепте андай лаборатория шартыбыз жок болчу. Буйурса жаркыраган жаңы мектепке киребиз деп турабыз. Бул мектептин курулушу негизинен 2018 жылы эле башталган, бирок ортодон токтоп калып, өткөн жылы кайрадан курулуш жанданган. Бир жыл ичинде курулуш толук аяктана турат. Чагылдарын төшөп, астына жайып, бурчаткаларын коюп баратабыз. Платоктордун баарын коюп, мына ке планировкасы уже бир күн, эки күн менен аяктайт. Ошондой эле калган иштери ичи уже бүтүп баратат. Ошо 1-сентябрга Кудай буйруса тапшырып берели деп турабыз. Сапаты жакшы, аябай. Мына жаныбызда биздин технозор байкебиз да бар, постоянно жүрөт ал киши дагы. Ичиндеги парта, гардеробнуйлары уже 1-2 күндө келет. Сметалык баасы жалпы 54. 54 миллион сом. Жаңы күч айылындагы Жолдубай Кайыповдун ысымын алып жүргөн эски мектеп 2000-чи жылы ашар жолу менен салынган. Тар мектепте 185 окуучу эки нөөмөт менен билим алып келген. Спорт зал жок болгондуктан дене тарбия сабагы өтүлбөй деле калчу экен. Белгилей кетсек, быйылкы жаңы окуу жылында Нарында 4 мектептин курулушу аяктап пайдаланууга берилет. Ал эми жыл аягына чейин дагы 4 өбүткөрүлөт. Нурзабылаев, Бахтияр Сарысаров, Фалатоо 24, Нарын облусу.